Аллах Таала Куранда айтты: "Аллазина я'кулуна риба ла якумуна илля кама якуму аллази ятахаббатуху аш-шайтану минал мас." Сүтқорлуктан жеген адамдар кыямат күнү анык жин тийгендей болуп тирилишет. Залика би аннахум қалу иннамал бай'у мислу риба ва халаллаху ал-бай'a ва харрама ар-риба. Алар албетте соода сүтқорлукта эле адал деп айткандыктары үчүн мына ушундай абалга туш болушту. Аллах сооданы адал, сүтқорлукту арам кылды. Бакара сүрөсү 275-аят. Бул аяттын тафсирин Абдуллах ибн Аббас радиаллаху анхума мындай дейт: Сүтқорлуктан түшкөн пайданы жеп жүргөн адамдар кыямат күнү акылынан айныган жинде балда тирилишет. Субханаллах. Алардын мына ушундай жинде балда тирилүүсүнө өздөрүнүн иннамал бай'у мислу риба, соода сүтқорлукта эле адал деген сөздөрү себеп болду. Сүтқорлук менен иштегендер мына ушундай аша чапкандыктары үчүн кыяматта